Ишчара бир нече этаптан турду. Эртең менен курмандык чалуу аземи болуп, ага имам, аксакалдар жана айыл эл келген. Экинчи этапта майрамдык концерт болуп, ага кыргыз тил курсунун бардык окуучулары жана студенттери катышты. Туңган балдары кыргыз тилинде көркөм окуп, оондуу ырлар дырдашты. Ошондой эле Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим чыгармасына сценка коюлуп, кыргыздын улуттук бийи тартууланды. Бул жерде ал туугандарым окутпай жаса, бул жетимге эмне кереги бар окунун? Бул жети болгонуна күнөлүү эмес. Закон бар, законго баш ишиңиз керек. Сен мага адип кыйын боло бербе. Биз кыргыз маданият күнү өткөрөбүз. Биздин балдар менен чогу. Биздин Миланфан айылында кыргыз курстарды биз ачылды. Курстарда көп балдар окушат. Бүгүн биздин балдар менен концерт өткөрөбүз. Эрте менен биз түлө кылды, кой сойду, анан концерт берди ата-энелерге, конокторго. Иш-чаранын негизги максаты дүнгандардын арасында кыргыз тилин жана кыргыз маданиятын жайылтуу. Ошондой эле айыл тургундарынын арасында достук мамилени чыңдоо болуп саналат. Бүгүн биздин ата-энелер балдар менен чогуу ойнушту. Бул аябай ынтымактуу, аябай кызыктуу болду. Кандай оюн болду бүгүн? Бүгүн жолук таштамай болду, ак терек, көк терек, беш таш, чүкө, аркан тартыш, таяк тартыш, ушундай кыргыздын улуттук оюндар бар. Биздин балдар көрсөтүштү. Ушул оюндар дагы бир аябай кызыктуу оюн болду бүгүн. Бул кыз кумай. Майрамдык концерттин соңунда катышуучулар чүкө, жолук таштамай, ак терек, көк терек, беш таш, чака чапмай жана башка кыргыз улуттук оюндарын көрсөтүштү. Ал эми эң кызыктуу оюн кыз кумай болду. Ошол эле учурда демонстрациялык жыйын өтүп, бир нече боз үй тигилди. Нурзадат Налы кызы Айдай Ташыбекова, Улукбек Азизбеков, УТРК Чүй. Каратыңдан жанбаган, калың элди бартан.